Assalomu alaykum. Amansizlarmi? Hurmatli mehmondoshlar. Qadirman O'sh shahrining turg'undari jana mehmondari salomatsizlarmi? Men bugun Tezxabar kanali orqali sizlarga quvonchli, suyunchli xabarni tortulayim. Antkeni O'sh shahrining Borbordiq bozori ishlab jatadi. Bugun O'sh shahrining meriyasi chechkindu qadamga borib, yaxshi bir chechim qabul oldi. O'shdun chekesine qurilatirgan jangi bozor qurilib, to'liq shart tuzilgunga chein Borbordiq bazar işlep dursun degen çeçimdi kabul aldı. Bu da olsa bazardağı satıcılar üçün, kelip soda kılıçlar üçün abdan jakşı jagday boldu. Buga çeyin bazar kanda iştegen bolsa, bugünkü günden başlap 2 ay boyu kadimki dey tartipte iştegen. Andıktan barınızlar bu bazarga keleverinizler, soğudanızlar da kılıverinizler. Buna adamlar hazır keli atat, geti atat, satı alıp jatat, diri satı atat, kıskası Sel jürgönge çeyin bazar kanda iştep turgan bolsa, oşondoy ele tertipte iştep jatat. Tileke karşı, Allah'tın buyruğu menen, mına bir apta murda oşto katu jaan jaap, Akpura daryasının dengeli kötörülüp, katu sel jürüp, Akpuradan su aşıp, mına bazardı kaptap kettele. Kerek bolsa keyur adamdar da ağızdı, kançalagan sodagerlerinin tavarların ağızdı, kıyın jagday boldu, emi bu sınoo uaktulu, Бул вактылуу сыноону жеңип, иншааллах эртең жакшы бир жетишкендик ийгиликтерге жетебиз. Бул базарга келүүнүн жолу мындай азыр туугандар. Мына базарга наргы Акпура көчөсүнүн, Тилеке Баатыр көчөсүнөн өткөн көпүрөлөр бар эле. Ал көпүрөлөрдүн бардыгын азыр шаардык мэрия бузган, алып салган. Ал жагынан өтө албайбыз. Базарга келүүнүн жолу жогору жагынан Навай паркынан Je bolbosa filarmoniyadan tüşkön jerden ıldıyga tüşüp kiresizler. Je bul jağı filarmoniyanın art tarafı oşol ele Şahittöö bazarı Şahittöö jağınan tüşsöngizler bolot. Je ıldıyraktan Şahittöö meçitinin aldınan temir bazar jaktan kirsengizler bolot. Al emi ıldıy jağı Veşevoy rynoktan je Tok bazar taraptan kelsengizler bolot. Azır emi şaardık meriya. Ошол Акпуранын үстүнөн өткөн кичинекей көпүрөлөрдү, анча-мынча мыйзамсыз көпүрөлөрдү же суунун деңгээли көтөрүлүп сел жүргөн учурларда сууну тосуп, сууну ашырып жиберген көпүрөлөрдү алып салып, бузуп таптакыр. Ал жактагы жолдор убактылуу жабылып калды. Эми аны туура түшүнүү менен кабыл аласыздар. Жол ушундай. Бул жагы Навай парктан келесиздер, бул жагы Шайыттөөнүн ар түрдүү жолдорунан түшүп келесиздер, ылдый жагы Вешевойдон же болбосо Tok bazar jaktan kelseňizler bolat. Kıskası bazar kadimkide iştep jatat, 2 ay boyu iştep eken. Şaardık meriyaga, uşu şaardın tündük batış tarafındagı Abiyeznoy joldun boyundagı Bekmamat Osmanov köçesi bolup kalat. Je Abiyeznoydun boyundagı Megapolis Soda Borbordunun maŋdayınan 7 hektar jer bölünüptür. Oşol jerge jaŋı bazar tüşöt eken. Al bazardagı mençik bazar emes. Şaardık meriyaga karaştuu Мамлекеттик тагырагы же болбосо муниципалдык базар болот экен. Ошол базардан ушул жердеги соодагерлерге орун берилет деди. Анан ошол жака бул жактагы сатуучулар көчүп барса, товарларын коюп сатууну баштаса, иншааллах бүт шаар тургундары, меймандары, алуучулар ошол жака барып, сооданы жүргүзүп калат экенбиз. Бул да болсо жакшы жагдай. Эми бир кыйынчылыктын, бир сыноонун аркасында жакшы бир ийгиликтин же болбосо жакшылыктын бир эшиги ачылат дейт. Мына эми сел жүрдүк, кыйналдык, сыналдык. Эми артынан шаардыктар жаңы муниципалдык базарлуу болуп калат экенбиз иншааллах. Ошол жаңы базардын ачылышын күтөлү, ага чейин эски базарды кадимкидей иштетип туралы. Мындай жагымсыз, ыңгайсыз абалдарды туура түшүнүңүздөр деп ойлойбуз. Рахмат, аман бололу, тынч бололу. Аллах таалам бүйдө кырсыктан Апааттан жер титирөөдөн сел кырсыктардан элибизди сактасын, тынч бололу, аман бололу. Рахмат.